Чубак ажы, сиз ар күнү чыгып, телевизордо суроого жооп бере бересиз, бере бересиз. Уже суроолор түгөнүп калып, кайра кайра кайталанып баштады. Эми сиз токтотуңуз суроону жооп бергенди. Ушул авторде сакталып кала берсин деп мага осуят айтып атышат. Аллах ыраазы болсун таксырларыман. Бирок алар саясаттын көз карашы менен сүйлөп атат да. Ушакка жеттик, ушул жерде кал, ушинтип өмүр баян жазылып калсын. А бизде 4 пут жыгач атты минбейинче кызмат кылына берет. Ассалату жаназа. Жаназа намаз келменче айтыла берет. Адамдарга жагып атабы, жакпай атабы, дин айтыла берет. Бул суроо туура мага 100 жолу кайталанды. Мен ушул суроону 152 жолу уктум, мисалы үчүн. Бирок берген адамга биринчи суроого. Берген адамдын биринчи суроосу да. Сиз кайталанып калып атат, эми айта бербең, урматыңыз кетип калат. Жок. Менден ар саат сайын бир суроону ар башка адам сураса, ар бирине кайта айтып бере берем. Дин ошондой. Фазаккир, эстеткиниң дейт, эстетебиз биз.